Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана курс валют көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 2 апрель 2025 жыл. Манистримден баштайбыз, туугандар. Кечки курстарды көрүп жатасыздар. 86 сом 60 тыйын 1 АКШ доллары сатып алуу, евро 92 сом 80 тыйын, рубль 1,022, лира 2 сом 30 тыйын, казак теңгеси 0,1205, фунт 110 сом, юань 11 сом 80 тыйын. Мына Мураста доллар 86 сом 60 тыйын, евро 93 сом, рубль 1,022. Кечки курстар мына ушундай. Каналды колдоп, бирден лайк басып кириңиздер. Катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, катталып көрсөңүздөр болот. Курс валют көрүп турам десеңиздер, туугандар, Гранд Кэшти көрүп алыңыздар. Доллар 86 сом 60 тыйын, евро 93 сом 30 тыйын, рубль 1,02. Бул жерде кечки саат 21:00 болоюн деп калды, туугандар. Бай Түшүм банкты көргөзүп кетели. Бай Түшүм банк ачык экен. Доллар 86 сом 60 тыйын, евро 93 сом, рубль 1,015, казак теңгеси 0,11 жарым тыйын. Бишкек шаары, Абдрахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги катар турган обменкаларды көргөзүп берип атабыз, туугандар. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Айкүр акча алмаштыруу жайында доллар 86 сом 60 тыйын, евро 93 сом, рубль 1,021, казак теңгеси 0,12 тыйын. Туугандар, бул обменкада доллар 86 сом 60 тыйын, евро 92 сом 80 тыйын, рубль 1,02, тенге 0,1205, сум 0,060 экен. Дирхам 22 сом 50 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр.